Таланттуу ырчы Толгонай Арзыкеева гүл сатуучу дүкөнүн ачты. Бул тууралуу ал өзү маалымдады. Биз курбу кызым экөөбүз өзүбүздүн бактылуу гүл аралчабызды ачтык жана баардыгыңыздарды бул дүкөнгө чакырабыз. Гүлдөрдөн башка жумшак оюнчуктар, аба шарлары жана башка көптөгөн оригиналдуу белектер бар. Бардыгын эске алып, бааны дагы чөнтөккө туура келгендей кылдык. Мындан тышкары, ар бир аптада ар кандай акцияларды жана конкурстарды уюштуруп турабыз. Биз менен болуңуздар, деп кайрылды ырчы. Ырчынын күйөрмандары анын ишине ийгиликтерин каалап жатышат. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Клип үчүн атайын тиктирген көйнөгүн айырган Айгерим Расул кызынын клиби супер хитке кошулду. Супер Чекит kg порталынын медиа портал бөлүмүндөгү Супер хит долбоору кыргыз эстрада ырчыларынын видеоклиптерин колдонуучулардын санына коет. Сынактын шарты боюнча, колдонуучулардын добушу аркылуу 10 клип электен өтүп, ар аптанын жеңүүчүсү аныкталат. Аптанын шаршемби күнү добуш берүү токтотулуп, кайсыл видео композиция канчанчы ордунда экендиги жарыяланат. Эң аз добуш алган клип супер хиттен четтетилип, анын ордун жаңы ыр толуктайт. Бул аптада эң аз добушка ээ болгон чыгарманын ордуна Айгерим Расул кызынын «Тумарым» клиби кошулду. Атасынын чыгармасын жаңылап ырлап чыккан ырчы клипке Оштон келе калып эле тартылганын айтат. Оштон келерим менен клипти тартканбыз. Бийди деле ошол жерден үйрөндүм. Кийген кийимдеримди атайын тиктиргем. Бир көйнөгүм башкача тигилип калыптыр. Ошол жерден көйнөктүн бир капталын айырып, окшоштуруп алдым, дейт ал. Маалымат булагы: Супер Чекит kg.